Министр алгач эле өлкөдөгү суу энергетикалык режим боюнча маалыматка токтолду. Ага ылайык 1 октябрга карата токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмү 11 миллиард 700 миллион куб метрди түзөрү белгиленди. Ал эми кийинки жылы кыштан чыккандан кийин 1 апрелде резервуарда 7 миллиард куб метр суу калат деп болжолдонуп жатыптыр. Бардык кестерде иштелип чыккан электр энергиясынын көлөмү 12 миллиард 300 миллион киловатт-саат түзөт деп белгиленген. Бишкек жылуулук электр борбору 2 миллиард киловатт-саатка чукул өндүрөт деп пландалган. Өлкөнүн энергия тутумунун жалпы керектөөсү 17 миллиард 400 миллион киловатт-саатты түзөт. Анын жалпы импорту 2023 жылга 3,2 миллиард киловатт-саат. Казакстанга товар алмашуу боюнча 577 миллион киловатт-саат импорт алынган. Анын 360 миң киловаттын эле бердик. Өзбекстандан 146 миллион киловатт-саат алынган, анын 600 миң киловатт-саатын бердик. Туркмения менен 1 миллиард 700 миллион киловатт-саатка келишим бар, анын бүгүнкү күнгө 8 айга 691 миллион киловатт-саат алынды. Анан Россия менен келишимибиз бар, 873 миллион 900-кө, анын 142 миллион киловатт-саат алынды. Ал эми көмүр жаатында Бишкек жылуулук электр борборуна 650 миң тоннаны кыргыз көмүр ташыса, калган 550 миң тоннасы кошуна өлкөдөн Шаүркүл кара отуну тартылып келет. Ошондой эле тармактагы жоготууларды азайтуу максатында тиешелүү иш аракеттер жүрүп жатканы маалым болду. Жөнөкөй элдер могу миллиарддаган сомдор кетип атат, башкалары кетип атат дейт, бирок аларды бир эле суроо кызыктырат да. Кышкысын могу верди көчүрүүлөр болобу, болбойбу? Верди өчүрүүлөрдү болтурбайбыз. Эгер де ошол былтыркы кыштын суугундай электр энергия жана биздин кошуна мамлекеттерден 3,2 миллиард киловатт-саат электр энергиясы келбей калган убакта, анда мындайча айтканда регулировочный мероприятие кылышыбыз мүмкүн. Кубаттуулук өсөт, биз оборудование сактап калышыбыз керек. 1 саат, 2 саатка кээ бир жерлерде өчүрүүлөр болот. Мындан тышкары жетекчи тармактагы инвестициялык программаларга да токтолду. Белгилей кетсек, Кыргызстан өз күчү жана инвесторлордун жардамы менен жакынкы жылдары өлкө аймагында 100 чукул чакан кестерди пландоодо. Анын ичинен жылдын аягына чейин 16-сын ишке киргизет. Деги эле өлкөнүн суу энергетикалык ресурстарынын 13% гана пайдаланылып келет. Ошондой эле бүткүл дүйнөлүк банк Касаминг долбоору үчүн 13 миллион 800 миң доллар бөлгөнү белгилүү болду. Учурда аталган долбоордун 88% бүтүп калды. Акмарал Сабатар, Аскелди Көкүлбеков, Алатоо 24.